Саламатсыздарбы, урматтуу Уркуя Салиева атындагы орто мектебинин жалпы мугалимдер жамааты! Сиздердин бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Мугалим — сезимимде ыйык адам. Мугалим — бул жашоодо кыйын инсан. Бул ааламда көрүнүктүү инсандар да, президент да мугалимден билим алган. Мугалим, жарык деп тийген күндөйсүңөр, бул ааламды жакшылыкка үндөйсүңөр. Бул жашоодо канча түйшүк болсо дагы, мээнет менен силер аны жеңесиңер. Кабак бүркөп, капаланууну билбейсиңер, жамандарды жакшы бол деп тилдейсиңер. Бул жашоодо сабаттуунун сабаттуусу мугалим силерсиңер, силерсиңер. Фундаментсиз үй курулбайт, мугалимсиз эч бир кесип чыга албайт. Кээ бирөөлөр мугалимдик кесипти атаганат эмнегедир баалашпайт, бирок мен бул кесипти бийик көрөм. Сиздерге аманчылык тилеп келем. Ар дайым ыйык тутуп бул кесипти, башымды ийип, тизе бүгүп таазим этем. Сиздерди терең урматтоо менен 10-класстын окуучусу мен, Аскарова Айзат. Мугалим — кесиптердин сереси, мугалим — кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыр кыштыр бышып турган мөмөсү. Мугалимдер окшоп кетет атама, мугалимдер окшоп кетет апама. Дили менен көңүл бөлүп, ар дайым ортоктошкон кубанычыма, капама. Ушул кесип билбестикке кол салар, ушул кесип билгичтикке жол салар. Улуу кичи кайдан алат кесипти, мугалимден окубаган болсолар? Көз алдымда сылап маңдай күлгөнүң, бүчүр жарыл сепкен үрөн гүлдөрүн. Алипеңдин алгач бетин ачып, мен али эсимде, аны жаттап билгеним. Бир өзүңдө бүтпөс дүйнө барчылап, карар элем кыял күүсүн камчылап. Акылдуу бол, ардактуу бол дегениң сезимимде күйүп турган шамчырак. Адамдын касиетин бийик сактап, мекендин оор жүгүн алган кимдер? Билимин окуучуга тартуулашкан алар биздин ак пейилдүү мугалимдер. Уюштуруп окуу ишин ар дайым апакемдей акыл айткан эжекем, ойлоп көрсөм, мээнетиңиз зор экен. Аман болуңуз, менин алтын эжекем! О, эжейим, канча окуучу чыгардың, булак болуп билим менен суугардың. Ата журтка кылган ишиң ушул деп, жакшысына жар чыгардың кубантып. Аалам сырын сабагыңда тактадым, окуучуңду жооп бергенде мактадың. Төркүн түрдүү сабак жолун түзөсүз, үйдү унутуп окуучум деп жүрөсүз. Бөпөлөп окуучуга жүрөк төшөп, өстүрүп окуттуңуз турмуш көзөп. Дал ошол окуучулар сизди сыйлап, кезигүүчү кезек күтөт ардакташып. Үйрөтүп кыргыз тилин улам улам, жаттатып Алыкулдун ырларынан, жаздырып тил баянды көркөм тилде, жакшы эле окуттуңуз бизди улам. Окуучулар артыңыздан бараткан, сырдашабыз алды жайды сурашкан. Сыйлап сизди туу тутамын өзүмө, топ ичинде сиз өзгөчө турасыз. Жан шооласың жаркып чыккан булуттан, көл дарыясың көлкүп чыккан туюткан. Жакынымсың, ардагымсың унутпас, жүрөгүмдө тарбияны унуткан. Дагы бир жолу кесиптик майрамыңыздар кут болсун! Өмүрүңүздөр узун, ден соолугуңуздар чың болсун! Сиздерди терең урматтоо менен мен, 10-класстын окуучусу Аскарова Айзат.